Эфирде Кунозок программасы менен Шайыр Эркин, саламатсызбы, урматтуу көрөрман. Биз бүгүнкү берүүбүздө саясий темалардан бир аз четтеп, адабият темасында, кыргыз адабиятындагы жаңылыктар, өзгөрүүлөр туурасында кеп кылсакпы деп турабыз. Конокторубуз жазуучу, Рухеш сайтынын негиздөөчүсү Олжобай Шакир жана филология илимдеринин кандидаты, адабиятчы Рыспек Ишматов мырзалар, саламатсыздарбы? Мына улуттук адабиятты өнүктүрүү багытындагы котормолор конкурсу бик кече жыйынтыкталды. Ошол сиздин демилгеңиз менен, сиздин Рухеш сайтынын демилгеси менен уюштурулган эле. Анан ошол жыйынтык кандай болду? Сөздү сунуңуз. Бул биз адаттагыдай дайым эле конкурстун жыйынтыгын түзөө аркылуу жарыялап келатабыз. Себеби баягы авторлор арасында, коомчулук арасында ыйкы-тыйкыга жол бербеш үчүнчү. Себеби баягы жеңүүчүнөн сыйлык берилген, сыйлык байге бөлүнгөн шарттар көп да Кыргызстандачы. Анан ошондон биз адабияттагы жыйынтык түз эфир аркылуу чыгарылат ошондо. Ооба, дайым эле калыстар курамындагы кечөө гана ободо тааныштырдык. Жеңүүчүлөрдү ага чейин баягы номер менен гана жарыяланып келди. Анан баягы калыстар курамы карагандан кийин баягы жогорку балдарды коет да. Эң мыкты дегендер мына деп чыккандан кийин ошолордун жалпы кимисинин байгеси ойдо болсо ошол орундарга бөлүнөт. Баягы биз бул жерде биринчи орунда 3 киши, экинчи орунда 3 киши, үчүнчү орунда 3 киши, 9 орунда. Байге фонд 200 000 сом болуп, ошол биринчи орундагыларга 30 000 сомдон 90 000, экинчи орундагыларга 20 000 сомдон 60 000 сом, үчүнчү орундагыларга 10 000 сомдон 30 000 сом. Эми учурдагы адабияттын 11 болду, кызыктыруу сыйлыктардан да үчөөнү коштук. Ошондо 11 сыйлык 9, 10, 11, 12 экен туура. Биринчи, экинчи, үчүнчү орундар 3төн болду ошондо. Ооба, 3төн. Биз буга чейин да ошондой өткөргөнбүз. Себеби котормо өнөрү бул ар кимде эле колунан келе бербеген оокат эмес да. Ошондон улам кичине мындай кандай десек, атаандаштыкка чоңураак мүмкүнчүлүк болсун деп баягы 3-чү орун менен чектелип калганда 4-чү, 5-чи дегенден көрө биринчи орунга 3-өнү, экинчиден 3тү кылалы деген. Себеби котормочулардын эмгеги совет мезгилинде деле бааланбай келчү. Профессионал Эрис молда Эрис Турсуновдун жакшы айтканы бар, мындай дейт да. Котормочунун эң жаман жери алган кандарыңды жарытпайт, анан автордун фамилиясы төбөдө турат, сеники этегине түшүп калат, анан ошого жараша же гонорар да болбойт депчи. Анан бул конкурста ошол котормочулардын эмгегин баалоодо калыстар курамынын мүчөсү Рыспек байкебизге сөз берели. Тиги кандай мүчөчүлүктөр болуп, кандай өзгөчөлүктөр? Сапаты кандай болду Рыспек? Ошол конкурста сиз калыстар тобунун мүчөсү болуптур, анан түшкөн чыгармалардын сапаты, деңгээли кандай болуптур? Эми мына конкурска негизи менден башка дагы калыстар тобунда 2 киши иштеди. Менин коллегаларым деп койсом болот эми. Жолдош Турдубаев, Айнура Кадырманбетова көз негизи эми мамлекеттик академиядан бардык да. Анан Турдубаев болсо өзүңүздөр билесиздер, Хут билим газетасында иштейт. Анан биз эми негизи бири-бирибизди калыстар тобубуз мурда билген эмеспиз. Ошол чогулганда, башыбыз кошулганда эле билдик да кимдер ошонун составына киргенин. 7-8 ай бою окудук. Анан ошол окуп атып аягында баягы жалпылап кара келгенде деген ошол котормого келип түшкөн баягы аңгемелерден котормого кандай мамиле кылган ошол котормочулардын тенденциялары көрүнүп калат экен да, мындай айткандачы. Эми шаар эле мага мындай нерсе баамдалды. Баягы өтө татаал мындай поэтикалык жактан өтө татаал мен деген бир тексттер бар да, көркөм тексттер. Андай тексттер анчалык көп учураган жок. Көбүнчө азыркы мезгилдеги өздөрүнө таандык жазуучуларга мындай басым койгондогу, чет эл жазуучуларына басым койгондогу байкалат. Бирок эми таптакыр жок эмес. Эми жана Хемингей, Чехов, Достоевский, Оскар Уайлд сыяктуу жанагындай атагы чыккан авторлор да которгонго тиз салгандар бар экен, ошол жактар бар. Андан тышкары мынау дагы бир өзгөчөлүгү, котормо деген мурда эми дүйнөлүк
маданиятка деген орус тилинин терезеси аркылуу карачубыз да. Азыр болсо деген ошо котормочулар мына Советтер Союзу кургандан кийин биздин мамлекетибиз ачык мамлекет, ачык коом болуп, ошо тил маселеси дагы башкача каралып, англис тилинен керек болсо француз тилинен дагы башка сыяктуу тилдерден которулган ошо эмелер бар экен да, тексттер бар экен да. Бирок булар эми баягы басымдуу көпчүлүгү андай деле эмес, бирок ушундай арасында бир 7-8 ушундай текст бар экен да. Андан тышкары казак тилинен кошуна эми баягы түрк тилдеринин ичине кирет да, казак тилинен, өзбек тилинен которулгандар да бар экен да. Өзгөчө түрк тилинен которулгандар көп экен, аябай. Эмнегедир басымдуу көпчүлүгү көбүнчө түрк тилинен которулгандар көп экен. Анан жалпы жонунан эми баардыгы тең аракет кылышыптыр, бирок баягы эми биздин баягы жалпы талап эми ошолордун арасынан баягы сөзсүз түрдө эгер орус тилинде жолукса, ошо орус тилиндеги оригиналын кошуп окуганга аракет кылдык. Анан баягы окуп атканда деген канчалык деңгээлде кыргыз тилинин баягы табиятына жакын, адекваттуу которулат деген нерсени да караганга аракет кылдык. Ошол поэтикалык которо алабы, ушундай бир маселелерди чечкенби деген. Шаар окулуп мындай көңүлгө конуп калган, өзүнөн өзү жакшы чыккан котормолор болот да, мындай шаар эле баштаганда эле лыбылдап эле кете берет да. Ушул сыяктуу көңүлгө жатык тексттерди деген караганга аракет кылдык. Анан ошондо бир нече жолу электен өттү десек болот да. Биринчиси деген жакшы деп баягы эстетикалык жактан ушулар жакшы деген тексттерди өзүнчө дагы мындай бөлүп чыгарып алдык, баягы өзүбүздүн баягы көз карашыбыз менен. Андан кийин анын ичинен деген жанагынтип чет элден түздөн түз которулганы канча деп аны өзүнчө бөлүп көрдүк. Андан кийин эми поэтикасына жакшылап дагы көңүл буралы. Эми кыргыз тилинде сүйлөп атабы эми баягы ошолордун баардыгы деп ал жагына да көңүл бурдук. Иши кылып кайра электен өтүп атып, анан кийин акырында ушул 12 автор баягы бөлүнүп чыкты да, мындай айтканда. Ошондо канча тилден түз котормолор түштү? 8 тилден. Бирок мурдакы биз биринчи өткөргөндө 13 тилден келгени бар. Ошо бул жолкусунда орус тилинен басымдуулугу, анан түрк тилинен, анан англис тилинен, 8 тили англис тилинен, француз тилинен бар, немис тилинен, чех, итальян тилинен бир бар. Ооба, өзбек тилинен, казак тилинен. Ошол мурункуларда татар тили, кытай тилинен которулгандар да болгон мурунку конкурстачы. Бирок негедир биринчисине караганда экинчисинде текст менен мындай дыкат иштеген байкалды айрым авторлордунчу. Анан эң кызыгы жаңы ысымдагы авторлор көбүрөөк экен да. Биз баягы бүгүнкү күндө сапаттуу көркөм чыгарманы которуудагы бир калемгерлер барбы жокпу деген суроо бар болчу да мурдачы. Анан кадыресе калем такшалып калган. Мен келечегинде мынтип ойлоп атам, ушул конкурска аларды адабий эксперт катары дагы кармап, маселен калыстар курамына жардам бергидей болсо аларчы оригиналдан, маселен англис тилдүү жазуучулардыкын тиги калыстардын курамы менен кошо аларды чечмелеп бергендей бир ошондой этаптык өсүштү күтүп атам. Буюрса кийинки конкурстарда ошондой болот депчи. Бул жыл сайын салттуу уланып келатат да бул конкурс. Ошого байланыштуу мен да кошумчалап айтып кетейин да. Баягы калыстар тобунун курамы топтолгондо, башыбыз бириккенде менин биринчи эле койгон суроом ушул болду да. Эми арабызда кимдер бар, кайсы тилден иштеп атат мен билген жокмун. Анан мен окуп аткан мезгилде баланчадан которулду, түкүнчөдөн которулду деп аягында эскертүүлөрдү берип атат да. Анан баягы англис тилинен болобу, француз тилинен болобу, же болбосо тетиги немис тилинен болобу, өзгөчө Европа тилдеринен келгендерди окуп атканда менин баягы ички уятым, цензорум кадимкидей ойгонду. Мен ушуларды деген оригиналын билбесем, кандай кабыл алып атам, бул бирөөнүн деген эмгеги да, түйшүгү да. Анан илгери үмүткө ушуну которуп атат го.
деген ой келип, анан барганда эле ушул суроону берейин деп даярданып келгем. Ушундай болуп атат. Силер кандай деп ойлойсуңар? Эми ушуга деген кадимкидей баягы биздин нравыбыз жол береби десек, ошол нерсени деген баардыгы биригип алып айтышты. Бир четинен азырынча андай мүмкүнчүлүк жок экенин түшүндүрүштү. Экинчиден эми англис тилин билгендер, башка тилди билгендердин баары эле ушул маселени чечип чыгара тургандай деңгээлде эмес экендигин айтты. Себеби көркөм текст деген эми башкада. Бирок бара деген биз бири-бирибизге убада бердик. Эгер конкурсту жакшыртабыз десек, чындап эле эстетикалык талапты деген дагы бекемирээк, бийигирээк кое турган болсо, бул маселени деген чечиш керектигин маселе деген баягы актуалдуу ойдон турат. Демек чыгарманын оригиналын түшүнбөй туруп, анан кантип котормосун талдайм, сындайм деген ой мени деген ушундай биринчи кыйнады. Себеби дегенде болбой эле баягы көбүнчө орус тилинен которуп келишет да биздикилерде. Тиги Советтер Союзу мезгилинде эле орус тили аркылуу башка тилди ортого салып атып анан которушат да. Ошондой бизде тажрыйбалар бар. Эми ушинтип которулуп атат, бирок болбой эле баягы калыстар тобуна киргенден кийин уятың бир аз козголот экен да, ошол жагын ойлонууга туура келет экен да. Олжой мырза, бул жолку конкурска канча чыгарма түштү ошондо? 62. Бул мурдагыдан айырмасы барбы? Мурда 47 болчу, мурку былтыркы жылдагы. Анан бирок Рысбек байкен айтканда абдан жүйөлүү себеп бар. Себеби биз улуттук адабиятты өстүрөбүз десекчи, көркөм кадрларды даярдоо жагын мамлекет тарабындагыларды унутпаш керек да. Себеби биз жеке секторлор өзүнүн колунан келген иштерди жасап атат. РХС сайты бул өзүбүздүн демилге менен уюштуруп келатабыз да. Бирок профессионалдар арасында көрдүңүзбү, тиги Рысбек байке айткандай, буларда ичиндеги нравалык нормалар башка. Жана жүрсө мамиле кылгысы келбейт. Андыктан мен ушул жолдагы эске алайын деп атам, кийинки конкурстарда. Мен муну мүчүлүштүк катары айтпас элем. Тек биз бир ордубузда катып тура бербей, бир тобокелжикке салмайын, кыргыз адабиятын өнүктүрүү баягы совет мезгилиндеги калыбында кала берет да. Анан жаңы өрнөктү калыптандыруу үчүн ушундай бир тобокелчилик сөзүңө кошумчалоо кетейин. Негизи бул эми баягы кандайдыр бир келемтет эле эмес окшойт. Себеби дегенде баягы конкурстун уламдан улам этап болуп жылдан жылга өтүп атат да. Ошондо баягы мындай ордоруна коюлуп келаткан эле бир көрүнүшү болсо керек деп ойлоп атам да. Анан бара дагы анан кийин көп жагынан чыңырат да. Ошол жагын эске алып атат. Салт адабияттын тарыхы кандай болосун баары эле шыр эле кетпейт да. Андыктан бир Москва бир күндө курулбайт дегендей кеп. Ошо котормо жанрында буга чейин союз бузулгандан бери Кыргызстанда таптакыр эле көңүл бурулбай калды да, мындай котормочулар деле чыкпай калды. Ушундай шартта кандай бир өзгөрүү байкалды силерге? Бул жерден биз меценаттарга эмгегине баса белгилешибиз керек да. Себеби адабиятты көтөрөт десе акын жазуучулардын талантынан эле күтөбүз да. Жандос ийгиге атырат дегенди унутпашыбыз керек да. Андыктан мен буга чейинки калыстар курамындагыларга да ыраазычылык айтам, анан демөөрчүлөргө биринчи кезекте. Себеби алардын дагы мындай тилектештиги болбосо бул иш ордон жылбайт эле да. Жөн эле идея болуп калып кала берет. Анан кош колдоп кеткенде биринчи эле бул конкурсту Темирбек Асанбеков шарт эле макул берип, ошо менен 100 000 сом байге менен өткөн. Бул жолу 200 000 сом байге менен өттү да. Болгондо да өз ыктыярлар менен. Жеңиш Молдокматов маселен конкурстун шартын укканда эле, себеби бул дүйнөлүк адабиятты кыргыз тилинен нускадан которуу идеясын айтсам эле шаар көнүп, анан тиги Чыныбай Турсунбеков өзү адабияттын өкүлү болгондуктан бул нерсеге жарым сөздөрүнө түшүндү. Макул деп анан байге фонд 200 000 коюп, анын ичинен багы котормочуларга дагы калемгер тиги калыстар курамындагыларга да карап, биз баягы адабият бизнесин өнүктүрүү үчүн бир ар кандай аракетин издешибиз керек да. Себеби бүгүнкү күндө көрүп атасыздар, кыргыз тилиндеги китептердин элге жайылуусу, авторлорду бир элге таанытуу жагынан абдан аксап атабыз да. Анан эле баягы адабий процессти жандантуу үчүн болуп аткан бир аракеттердин чети эле бул. Ошол сынакка катышкандар мындай калем такшалтып калган бир кесипкөй, адискөй жазуучуларбы же бир ышкыбоздөр болдубу? Жок, маселен бул жерде көп айрым ысымдар белгисиз да. Сыйлыкка жеткендердин арасында керек болсо ошо ысымы белгис жаңы авторлор болуп калды. Белгилүү авторлор дагы босободо калып кетти да, сыйлыкка жетпейчи. Анан айрымдар бар, мисалы мурда аралашып жүргөн. Аралашып жүргөндөр, маселен
Эрнис Асегулу эң мыкты деген котормочу. Бирок кызыктыруусу эле кыйылып калды да. Эгер биз жанагы номер менен жарыялабай, котормо түбүнө Эрнис Асегулу деп койсок, бир субъективдүү баасын алып калмак мүмкүн, ал такшалган калемгер катары мүмкүн байгелүү орундарда илип калмак да. Ал эми такыр белгисиз авторлор, мисалы Азат Жапар деген жаш жигит экен, аңгыз тилден которуптур. Аныкы экинчи орунда, биринчи орунда алды. Ооба. Итальян тилинен которгон теги ким? Итальян тилинен которгондордон дагы таппай эзилбей калды. Дегеле Рыспек ошол котормо жанры ушун азыркы абалын байкап койдуңуз ушул эми мындай да. Мына мен өмүрүмдүн көбү деген эми Советтер Союзу мезгилинде өттү. Өзүңүздөр билесиздер, мына 90-жыл деген Союздун экономикасы ыдыраганда биз баарыбыз тең ушинтип эгемендик алдык автоматтуу түрдө. Ага чейин эми биздин адабиятыбыз, өзгөчө профессионал адабиятыбызды айтып атам да. Биздин тиги дүйөша фольклорубуз тиги бар болгону менен профессионал адабиятыбыз деген ушул баягы саясаттын аркасы менен келип өнүккөн адабиятта. Анан ал баягы коммунизмди курабыз деп партия өкүлдөрү идеология жүргүзүп, анан аны баягы сабаттуу кылыш үчүн баардык элди окутту. Анан бизге окшогон артта калган Кыргыз элин дагы ушул маданияттын кан жолун алып барып койду дегендей. Ошонун баарын эми кантип эми ошондой бийик деңгээлге жеткирди дегенде көбүнчө өзүңүздөр жакшы билсеңиздер керек. Мына адабияттар көп чыкчу ал мезгилде. Ошонун көбү котормо болчу да. Котормонун эсебинен деген биз ошол көп жактуу байыдык да эми. Ушундай маданиятыбызга чоң салымын кошту. Ошол мезгилде не деген котормолор пайда болду. Котормочулардын муундары өсүп чыкты. Анан ошентип келатып эле 90-жылда деген мен билгенден 90-жылдардын башында Кыргызстан маданияты Япон маданиятына газета бар болчу жумалык. Япон маданиятына арнап 2 сан чыгарды эле да. Ошондо Япониянын коому, маданияты, адабияты, тарыхы жөнүндө жакшы макалалар кеткен. Мисалы Ишембай Абдыразаковдун мындай коомдук ишмер катары макаласы бар болчу. Ошондо котормолор да бар болчу. Мисалы көз өтүп кетти го, Жолдошбек Зарлыкбектин Актогор Унескинин 2 чыгармасын которуп бериле да. Сагын Акматбекованын ырлары эмени тиги Басиону которгон ырлары жүргөн. Ушул сыяктуулар бар болчу. Анан туруп эле анан кийин кам болгондой баягы эми каражат болбогондон кийин кам болгондой эле токтоду да. Токтоду. Атүгүл котормо окумак турсун, биз эми жаныбызды бага албай калдык. Ушинтип турган мезгилде деген рухий жактан эми тукулжурадык да, эми көп эле тукулжурадык. Бирок кийинки мына 2012-13 жылдан баштап мен ушул анча мынча котормолорго деген көңүл бура баштаган жаштар өсүп чыкканын кадимкидей байкадым да. Ошо гезит журналдарда өзүнүн эсебинен чыгарып алган китептер, котормо китептер. Ошолорду көргөндө ойлонот экенсиң, коом деген ушуга муктаж болуп аткан экен. Эми баягы баарыбыз эле мамлекеттейбиз. Балким мамлекеттин шайы жетпей аткандар. Бирок бизге деген кандай болгон күндө дагы рухий мындай азык керек болуп атат да. Ошол азыкка болгон умтулуу башталды го деп ойлойм да. Ал азыр эми мындай жаңы туулган козудай болуп мындай тамтаңда телчигип турса керек, бирок болбой эле ушул котормо деген көп нерсенин башын чечеби деген ойдомун да. Ошого келгенде мына бул көрүнүш деген жакшы көрүнүш болду. Бул коомдо кадимкидей эле чоң сөз кылына турган, ошол котормолордун деңгээли канчалык экени айтыла турган. Керек болсо ушуну дагы спонсор таап, анан ошол байга албай калган ичинен дагы жакшылар бар да. Ошолорду тандап, байга алгандарын алдыңкы планга чыгарып, балким бир китеп чыгарып коюш керектир ушул Рухестин, ушул Рухес сайтынын китеби катарында. Ушинтип анан акырындап чыла берсек, өсөт экенбиз да деген ой келет экен да. Ошого алданат экенсиң. Анан ошондо жалаң эле
жанагы спонсор болгондор кадимкидей көзүңө жакшы көрүнүп калат экен. Мен тиги ЛТР телеканалына барганда тиги Чыныбай Турсунбековичти көргөндө кадимкидей аябай көп мындай мактоолорду айттым да, ошону жакшы кылып атырсыз, эми адабияттагы адабиятсынга чоң салымыңызды кошуп атасыз. Бул Олжобай Шакир экөөңөр деген аябай жакшы иш кылып атасыздар экөөңүздөр тең деп. Анан Олжобайдын ушул биз эми интернет деген дүйнөгө келдик да эми. Ошол башка дүйнө менен калышпайлы деп. Анан ошол интернет сайтында деген Кыргыздын дагы ошо маданиятына, адабиятына орун берилип, Олжобайдын кылып аткан иши азыр менимче ошол ат көтөргүсү эле чоң иш болуп атат деп ойлойм. Олжобай мырза, ошол кыргыз коомунда котормого канчалык талап бар азыр? Биз автордук чыгармаларга караганда котормо көбүрөөк өтүмдүү экенин мен өзүм жон термен билгем. Себеби баягы буга чейин күмүш сырга, алтын сырга деп дүйнө элдеринен афоризмдерин чыгарганда 3-4 басыш менен чыкканда улам талап болупчу. Анан биз кээде бир биздин жана орто зар деген котормолор дагы могу эки конкурстачы мен бир нерсени байкадым. Биздин кээ бир автордук чыгармаларга караганда, кыргыз авторлоруна караганда ошо орто зар деген котормонун ичинде дагы бир жылт эткен бир дүйнө адабиятынын тажрыйбасы турат да. Аны которуп аткан калемге сөз такшалат да, бул чыгармачылык лабораторияны өздөштүрөт, ойдун формасын издейт, көркөм концепцияга бир ой жетет да. Демек жөө жомокту жазбай, момундай жазса болот экен деген бир көркөм формаларды үйрөнүүгө бул чоң бир мектеп. Мисалы үчүн дүйнөдө калкы биз менен эле бирдей чакан элдер, чакан өлкөлөрдө деле ошол дүйнөлүк адабияттагы мыкты чыгармалар, жаңы чыгармалар ошол каны жерге тамганча эле которулуп турат да өзүнүн тилине. Ооба да, биз бизде ошондой деңгээлге качан жетебиз, ошондой деңгээлге? Биз момундай ишти ыраттуу кылып турсак, айныбай, тойдун байдын кызына деп баарын жыйыштырып салбай уланта берсек, бул жерде баарыбызга иште болот да. Ырысбек байке окшон мындай жалкоо мүнөз адабиятчылар дагы кой деп активдүүлүккө келет да. Башка авторлордо да чыгармачылыкка кандай дейсиз, Ырысбек байке? Тиги калем кармай баштайт да. Демек бир момундай атаандаштык болбосо мындай копсолот да. Эми мурдагы кечиресиз, мурдагыдай мисалы үчүн өкмөт каржылабайт бул ишти, туурабы? Анан өкмөткө жүгартып керек жок. Коомчулукта канчалык талап бар ошо дүйнөлүк жаңы чыгармаларды биз кыргыз тилинде которууга, анан ошону окутууга элди? Мен буга чейинки Рухай сайтында бул конкурстан сырткары деле котормо чыгармалар келип жарыяланып атпайбы? Өз ыктыяры берип аткан авторлор бар, окулуп атат. Мен сайттын статистикасын карап атам да. Эгер иш ордуна жылбаса мен сайт деп жаап коймокмун. Себеби сайттын статистикасын администратор катары карайсың да. Ошондо котормолор кадыресе окулуп атканын көрүп, анан ошого элдин пикир жазып атканын, комментарий калтырып аткандарын көргөндө адабиятка болгон бир муктаждык бар экенин сезип, мен ошондон улам конкурсту уюштуруп келатам да. Эми мен жеке пикиримде мындай болуш керек. Эми мынау күндөөлүк жей турган нанын кандай керек болсо, рухий дүйнө деле ошондой керек да. Ошо рухий дүйнөгө болгон ачкачылыктагы адамды деген болбой эле ойлонтот. Бир нерсе күндө 1-2 бет, 3 бет, 5 бет окуганга туура келет. Эми балким биздин окурмандардын баягы тиги маданияты өспөй аткандыр. Эми ана ошонун баарын эле карап отурушка деген болбосо керек деп ойлойм. Себеби эми мына түрк тилиндеги балдарды мен кээде баягы мен деле нан таап жейин деп кээде окутуп калам да, 1-2-денчи. Эми ошолор менен сүйлөшүп отурсам, алар мына Европаны көргөн эл. Аларда мисалы дүйнөлүк масштабта мисалы Франц Кафка болобу, же болбосо Альбер Ками болобу, же Сартр болобу, дагы башка сыяктуу, же жанагы эме Габриэл Гарсия Маркес болобу, ушулардын баарын китептери которулуп калган мисалы. Ошолор жамандыр, жакшыдыр. Алардын которгондо деңгээли канчалык экенин ал дагы баягы башка проблема дачы, башка эсеп. Бирок эң негизгиси кандай болгон күндө да которулуп атат да. Ошо которгон адам деген ошолорду которуп атып деген өзүнүн баягы өзүнө керектүү жана поэтикалык дүйнө дегенди дагы терең түшүнөт экен да. Мисалы үчүн байыткен, рухий жактан байыткен. Мен айтат элем да, мисалы Алкул Осмонов эгер башка акындарга караганда котормо менен ушинтип иришип, алышып, анын тереңине кирбесе, ушундай чоң акын болот беле дегенчи. Себеби бул керек экен да. Себеби бизде ошондой нерсе жок болуп атпайбы? Ошол бизде
сюжет деген эмне, композиция деген эмне, автордук баягы ой деген эмне, дагы ушул сыяктуу нерселерди билбей эле баягы байкуштар жазып атат да. А ошону билиш үчүн биринчи кезекте деген ушундай тажрыйбалар керек да. Биринчи кезекте мына эстетиканы үйрөнүш керек. А үйрөтө турган ушундай жол бул котормо да. Андан тышкары мына кыргыз тили деп атабыз, А кыргыз тилин деген сүйлөтүш үчүн деген бүтүндөй биздин коом деген телевидениеден тартып радиого чейин балким 90% болсо аябай жакшы болот эле. Күндөп түндөп кыргыз тилинде сүйлөп турса, радио телевидениедеги жүрүп жаткан көрүнүштөрдүн баардыгы кыргыз тилинде оодарылып, ошол кыргыз тилинде өтүп жатса деген бул укмуш көрүнүш болбойт беле. А түгүл мына биздин чиновниктер, мисалы, улуттун кызыкчылыгын көздөп жүргөн чиновниктер, ал орус тилинде сүйлөбөй, кыргыз тилинде сүйлөп турса, кандай сонун болмок? Биздин мынабу жанагы окумуштуулардын баардыгы эми окумуштар болгондо ар кандай сферада бар да, ошол сферадагылардын баардыгы балким илимий ишти деген кыргыз тилинде жазганда анан стиль өнүгөт да. А бизде ошол көркөм стиль канчалык, баягы илимий стилибиз канчалык, башка дагы толтура маселелер көп. А жанагы сиз айтып аткан башка тилде которулуп атат. Мисалы, мен жакшы билем, Советтер Союзу болуп турган мезгилде орус тили аркылуу деген биз япон адабиятынын көбүн мен мисалы орус тилинен окугам да, мисалы. А бизге деген эми ошолордун көбү Советтер Союзу мезгилинде жетти да, ошолорду пайдаланып, ошо чыгармачылыгына киргизип калган муундан бир экени атасам болот. Мисалы, Кеңеш Жусупов, Кубатбек Жусупалиев, Мырза Гапаров, мына Мырза Гапаровдун чыгармачылыгы бүтүндөй ошол япон маданиятына негизделген чыгармачылыкта. Ошондой түрткү болот эле көп нерсегечи. Ошо дүйнөгө эшик ачылат эле эгер котормо ошо маселеси деген мындай жолго коюлса. Өзү башында да айтып калбадыңбы, коомду бир ашкере саясатташкан көрүнүштөн бир алаксыта турган фокустарды биз коомдун алдыңкы өкүлү деген интеллектуалдар биз сунушта албай атабыз да, элгечи болбосо гуманитардык багыттагы психология, философия, конфликтология, үй бүлөлүк баалуулуктар жөнүндө укмуштай адабияттар бар орус тилиндегичи. Ошолорду биз караламан калкка жеткире албай атабыз да. Биз улутка, калкка бир рухий азык бере тургандын бирден бир жолу ушул. Көркөм адабият бул инструмент сыяктуу да, адам жан дүйнөсүн калыптыргандырга бир момундай кымгут заманда коомго бир аракты кыла турган альтернативалык бир жакшы аракеттердин бири ушул бир котормону колго алсак деп элем да. Адабият эле эмес, илим, билимде. Ошол котормо жанрын өркүндөтүү үчүн, өстүрүү үчүн дагы кандай аракеттер керек? Эмне зарыл деп ойлойсуз? Бул мына балдарга эне тилибизде бир жомокторду жайылтууну дагы биз уркеште уюштуруп келатабыз. Күндө кечинде балдарга жомок которчу, дүйнө эл жомокторун которуп. Себеби биз алып тургай биз кыргыз эл жомоктору дегенде эле илгертен бери окулуп келаткан китепти биз иштеп чыкпапбыз. Ошо ооз-эки түрдө Тоголок молдонун оозунан кандай жыйналса, ошондон бери иштелбеген бойдон калганын көрүп мен таң калдым да, кыргыз адабияты өзү жарытып атпаппыз да. Котормо менен дагы биз ошол ордун толуктай деп атабыз да. Себеби бүгүнкү күндө компьютер, интернеттин замандагы жаштардын кабыл алуусу баягы жөө жомоктор менен алаксыта албай калдык да булардычы. Андыктан азыркы жаш муунду телефон, интернет бузат дей берсек, албетте бузат. Себеби эне тилинде ошолорго бир керектүү рухий бирдекелерден белектерди тартуулап алсак. Биз өзүбүздүн Чыңгыз Айтматовду деле котормо аркылуу билип атабыз да, мына Асым Жакыпбековду. Жакшы болсун. Гүлсаратты которгондон баштап деген ошо акыркы бир 10го жакын чыгармасын. Чыдабыз күтүп калчубуз да Айтматтын. Асым Жакыпбековдун котормосу менен мына өзүңүз көрүп атасыз. Ага эми акыркы жана Плаха баягы Кыямат романы деген акыркы бөлүгүн ким эле? Аман Токтогулов. Эки бөлүгүн бирки Асым Жакыпбеков, бир бөлүгүн Аман Токтогулов которду. Андан кийин анан эгемен мезгилинде Айтматовдун жазган чыгармалары менимче деген кыргыз котормондоруна дагы деле жетелеп го деген оюм бар. Мен себеби дегенде аны ушул адекват ошолорго окшоп которуш керек экен да.
Рахмат сіздерге, біздің уақытымыз тилекке каршы аяктап калды. Ушул кыргыз адабияты өссүн, өркүндөсүн, дагы жаңы бийиктерге чыксын деген тилек менен бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Саламатта болуңуздар.